Машалла, туугандар, биз Мырзаке жергесиндебиз. Мырзакеде буюрса мына ушундай аттын сындуусу чыгат. Мына ушул ат боюнча маалымат беребиз, туугандар. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Бүгүн 14-ноябрь, туугандар. Мына буюрса, бүгүнкү күнгө мына ушул жакшы сындуу жаныбар сатууга чыгып атат. Буюрса, ээсинен катар маалыматын алабыз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, бизге дагы мына ушундай жакшы сындуу аттар насип кылсын дегендер бирден лайктан басып туруңуздар. Мына ушул ат боюнча бир катар маалыматын алабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тууган, бул ат боюнча маалыматын берели. Жашы канча болду аттын? Атты жашы 4 асый деп алгам. 4 асый деп алынган убагында? Убагында 4 асый деп алынган. Машалла, 4 асый экен. Породачы? Порода өзү эле кыргыз жылкы. Өзүндө ошо кыргыз жылкынын жаныбары. Караңыздар, бою канча чыгат экен? Бою 1,55 да. 1,55 чыгат. Ооба. 1,55 чыгат дейт жаныбарды. Караңыздар, порода эме, улагы кандай экен? Улагы жакшы, кудай кааласа. Өзүбүз бир эки чаап көрдүк. Жакшы, задний жок. Палбаны келишсе, эми ат чуркайт жаныбар. Палбаны келишсе эле ат чуркайт жаныбар. Суу даярбы өзү? Даяр, почти болуп калды. Келип калды суусу дагы. Суу да келип калды. Бурумдарын көрсөтүп коеюн, укам. Оңго солго буруп кой, бул жагына бур эми. Мына, машалла, жаныбарды мындай алып келчи, токтотчу, көрөлү жанынан. Бут кол тазабы? Таптаза бут кол. Томук сомук жок? Жок. Төрт жагында андай көрсөң, казыктары күчтүү экен бирок. Жаныбардын көкүрөгүн караңыздар, сыны жакшы, формасы. Арткы жагында караңыздар, туяктары дагы, мына арткы туяктарын караңыздар, тик туяк. Анан артынан да сорларын көрсөтүп коеюн. Мына жаныбарды көрөсүздөр, жаныбарды калла башында көрсөтөлү. 4 асый деп келген экен эми убагында. Жаныбарды көрөсүздөр, сыны жакшы. Ылдыйга түшүп туруп бир узатып койгон элек, а? Бир ылдый чаап туруп, кайра ылдый бери чаап кел. Кой бер, кой бер, чап. Кайтарып коем э. Чап эми, кой бер. Тизгинди кое бер. Тизгинди кое бер. Машалла. Тарт сразу ордунда. Машалла, жаныбарды көрөсүздөр, туугандар. Мына сыны жакшы. Улакка ушу палбан келсе эле улакка журкайт дейт жаныбарды. Машалла дейли, тууган. Эми бул сындуу жаныбардын баасын канчага коебуз? Эми 230 деп атам. 230 000, кеми бар. Машалла, мына жаныбарды көрүп атасыздар, куйругун жайып, кымчыбай кээнен алып жүргөн жаныбар экен. Формасы, сыны баардыгы жайында. Баасын дагы сонун кылып койду, 230 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп келип, сүйлөшүп, мына ушундай сындуу атты алып калсаңыздар болот. Бүгүн биз Мырзаке айылында сатылуучу мына ушул ат боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.